Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына эмесе бүгүн дагы бир жеңебиздин офисин бүтүрүп бердик. Бул ишибиз Балакыш айылы. Биринчисиге келгенде 120 литрлик казан, отуну өтө экономичный. От күйүшү өтө жакшы. Кичине отун менен баары жок кайнап кетти. Барактап кайнап атат баары жок. Экинчисиге келгенде экинчиси 80 литрлик казан. Үчүнчүсүгө келгенде бул домашний, күндө колдоно турган домашний. Анын жанында фляга бар. Нержавейкадан чоргосу заң баспайт, кеңири иштете бересиздер, туугандар. Мойка. Бул жака 4 ВД газ коюлат буюрса. Лайктан басып, колдоп кетиңиздер, туугандар. Кимде ким курдурам деген болсо, профилде номерди калтырып коебуз. Чалып, очередиңиздерди занят кылып койсоңуздар болот, туугандар.